Кыргыз. Биздин бүгүнкү эфирибизде Сокулук районундагы рейдтик иш чараны көрө аласыздар. Мында Пакистан Республикасынын жараны мас абалында унаа башкарып, инспекторлорго баш ийбестик көрсөткөндүгүн көрүңүздөр. Сарвар Сахип экен, байке. Эртең келесиз, пока токтоңуз. Фамилияң кандай, байке, сеники? Сарварбы? Сарвар, Сарвар. Сарвар Сахип экен. Эме, техпаспорттан экен. Ой, ой. Уран. Адика. Ури. Зачем? Машинанын документи кайда? Айдоочу унаадан түшөрү менен эле «2500 сом силердин кызматкерлер бизден алды» деп кыйкырына баштады. Эмне болгон 2500 сом? Алдыда көрөбүз. 2,5 миң силердик милиция алган, бердик 2,5 миң. Бергенден кийин силер таштап, просто булар Бер, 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 бер. Мен айдап бардым тиякка. Айдап барганда тиякта кайра туруп, бул ичип аткан адам айдап атат деп изөлчүл жасап атасыңар. Негизи эчтеке жок, силер узун тосуп, узун кырмап атасыңар. Сиз айдап Мен келаттыңыз кандай- беле машинаны? Машина мен эле биякта, булар берген. Жок, хорошо, сиз айдап келаттыңыз беле машинаны? Ошон үчүн менден жардым сураткан, байке, честно Анан сиз айтсам. айдадыңыз, э? Сиз айдап Анан мен айдадым. Сиз жардым сурадыңбы? Жокпу. Сиз жардым Байке. сурадыңыз. 2,5 миң силердик милиция алды тиякта. Э, байке. Же биякта албаса Байке, да башка. акырын сүйлөчү. Просто мындай Акырын сүйлөчү бияка. Мага Эмне кыйнап кылып атасыз да мени. Просто жардым берип койдум, силердики эле адамга бердим да. Э, байке, Пакистан. Ичип алыппы? Э, байке. Ичип алыппы? Силер негизи мени ургум келип атат да, уруп алсыңыз андай. Эгер акча бербесек, анда тососуңуз башка сөз да. Э, байке. Акча алып туруп, кайра Э, андай байке. өзүнчө силер алыстан келип, силерге Кыргызстанда эле жашап атам. Э, байке. 7 жылдан мен Э, нормально, байке. эчтеке проблема жок. Жашай бер сен, эч ким жашаба деген жок. Мыйзам Анда чегинде. жок эле мыйзам жүрүп, анда мыйзам жүрүп, темир 2,5 миң алган мыйзам боюнча болду. Тон убери. 2,5 миң алган мыйзам Байке, акырын дейм, болду. Мында болбойт да, 2,5. Байке, ургум келсе, мен чакта эч жака барбайм. Барбайм мен. Байке. Эгер 2,5 миң бияка бергиле, Вон тартып отур мына. эч жака барбайм. Отказывается. Өлтүрүп койгула. Сиздикин өлтүрөм. Тихо, тихо, Жок, сиз эле өлтүрүп атасыңар да. Биякта видео жасап, мени дыман көрсөтүп атасыңар силер. Жок. Повернись, Байкем келет биякта. Оп! Отпустите, я с ним сама поговорю, пожалуйста. Мен деле барам. 2,5 миң силер алдыңар. 2,5 миң. Жок, мында мен отурбайм. Отур, отур. Сагит, вот просто тебя проверят, и все. Когда проверить? 2,5 миң Ой, эмне алдың? Аркадьевич, пожалуйста, дайте, я его посажу. Байке, пожалуйста! 2,5 миң эмнеге алдыңар? 2,5 миң. 2,5 миң алып туруп кармалап. Жок. 2,5 миң эмнеге алдың? Байке, пожалуйста, пожалуйста, Сагит, пожалуйста. Все! Тихо, убьете его, что вы что делаете? Сагит, Сагит! Подождите, подождите. Можно я поговорю с ним, пожалуйста, Байке? Байке, мен отуруп коеюн. Эгер мында мыйзамчылык болсо, 2,5 миң Анеля, эмнеге алдыңар? Можно мы тоже поедем? Мы тоже поедем. Ну а что, он куда он пойдет нам на душ? Алло. गाय में हूँ यार, इनके साथ ठीक ठाक झगड़ा हुआ है यार। गाय यार लेने के बाद भी नहीं छोड़ रहे हैं भाई। इधर ही सब कवा में ही। Отуруш, отуруш. Тип коркуп атасың мен барганда. एक मिनट। Сен азыр отур. Бул жерден бир топ ызы чуу болуп жатып, наркология борборун карай жөнөдүк. Видеода обязательно. Вот Кыргызстанда исламда. Үйдүн номери канча? Кандай? Сурачы, эжекеден машина көрсөң. Жакшылап. 2349. Жакшылап. 17 экен да. Катуу, катуу үйдө. Наркология борбору. Бул жерден жанатан жаңжал салып жаткан айдоочу тынчтанып, бардык экспертизадан өттү. Баса жанатан 2500 сом жөнүндө да сөз болгон. Ал тууралуу айдоочу бизге түшүндүрүп берди. Машина сиздикиби? Машина сиздикиби? Аны сиз кандай болуп айдап калдыңыз? Элдар айдап аткан ГАИ 2500 алтындан кийин алар күтүп атат, анан мага берип коюп, мен айдап атканда кайра. Кайсы убакта? Кандай болду дейсиз, баштан айтып бересизби? Тиги иже айдап аткан машина. Анан ГАИ тосту. ГАИ тосуп алып, карабай койдон кийин ГАИ тосуп алып алып кеткен. Анан тиякта барып, тиги же ГАИга 2500 сом берди. Эки Неге? жарым миң сом. Неге? Билбейм. Анан алып кеткен. Машина алып кете берем деди. Кетип калдык. Мага айтты: «Сен, мен жакшы билбейм айдаган, сен отур». Анан рульга мен отуруп, бир улица кайрылсам эле, кайра ГАИ тосуп калды. Одан кийин жерде турабыз азыр. Всё. Айдоочунун айтымына караганда, бул айым унааны документи жок башкарып келе жаткан. Аны инспекторлор тосуп, 2500 сом алып кетирип жиберишкен. Бирок айым бул сапар рульга олтурбай, бул жаранга рулду берген. Андан соң Сахип унааны башкарып келе жатканда башка жол тескөөчүлөрү тосуп, текшерүүгө алышкан. Андан кийинки окуя дал ушундай өңүттө өнүктү. Машинаңыздын документ жок үчүн протокол түзүп, биринчиден, свидетельство о регистрации жок, айдоочунун машинанын күбөлүгү. Азыр экинчисиге дагы бир протокол жазып берем азыр. Мынакей, биз азыр наркология борборунда турабыз. Сарбар Сакип аттуу айдоочу, жогоруда өзүңүздөр көргөндөй эле, автоунааны мас абалында башкарып жүргөндүгү аныкталды. Азыр инспектор бул айдоочуга эки протокол түзөт: бирин автоунааны документи жок айдап жүргөндүгү үчүн жана экинчиси, албетте, спирт ичимдигин ичип алып автоунааны башкаргандыгы үчүн түзөт. Мына, байке, досуңузга тапшырып бердик сизди. Праваңызды бердик, ценности, сохранность алып кеттиңиз. Эртең менен, бүрсүгүнү эртең менен, понедельник күнү эртең менен саат 9да могу уйкуну алып келесиңер. Машинанын техпаспортун ала келгиле, копиядан чыгара келгиле, оригиналын ала келгиле. Ошон үчүн эки протокол түзүлдү силерге. Анан барасыз, штрафын почтага төлөйсүз, квитанциясын алып келип көрсөтөсүз, болду, машина. Түз басып атпайбы, мас болбой түз басып. Каягында? Тартыңызчы, тартыңыз. Ал эми бул айдоочуну да инспекторлор наркология борборуна алып келишти, анткени аралыктан спирт ичимдигинин жыты жыттанып жаткандыктан мас соосун текшерүү керек болгон. Мырза, жумуштан. Мен де блогермин, мен болду, өчүрүп калдым камераңды. Мен де блогермин, мен болду, өчүрүп калдым камераңды. Здравствуйте, жумушта. Бул жерден айдоочу тынчтана албай жатты. Ал тургай наркологиянын тийиштүү процесстеринен дагы толук өткөн жок. Фамилияң ким эле? Барасың, Я отсам отурчу. Фамилияң ким эле? Фамилияң ким эле? Фамилия, фамилия. Абыркулов. Абыркулов? Сабыркулов. Абыркулов. Үйлөп коеюн, иштен. Үйлө 2 мүнөттө үйлөп. Үйлөп буга мен салып үйлөп. Ай, үйлөп коеюн. Үйлөп коеюн, иштен деле баары бир чыгат да. Мойнуна алсам. Болбойт, үйлө, үйлө, 2 мүнөттө үйлө. Үйлө, үйлө, үйлөп берсең, эми жок деген минутта үйлөсөң. Жок, эме, байке, байке, үйлөп, үйлөп. Үйлө, үйлө. Иштим болду уже. Жок, сен үйлөшүң керек. Сөзсүз түрдө үйлөп кой. Я мен иштим болду. Аты жөнү кыз, кызыл. Документтер бар сен? Жок, эчтеке жок. Эмне документ? Эчтеке жок. Сен машинаны чыгарасың, стоянкадан чыгарасың. Машина стоянкадан чыкпай калат. Бул жерде. Аяка да стоп. Жазып да, без отказ болду. Болду, жүр. Болду. Жүр, жүрсөң. Жүр, жүр. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Сокулук районундагы наркология борборунан азыр эле чыктык. Катар катары менен мас абалындагы айдоочулар кармалып жатат жана бул жака инспекторлор улам улам алып келип жатышат. Азыр эле алдын эле бирөө чыккан, андан кийин эле экинчи айдоочу келди. Айдоочунун жанында эч кандай документтер жок да? Эй, жанында Азыркы жок. кадам кандай болот эми? Эми азыр неме алып барабыз РОВДга, Сокулукский РОВДга. Өзүңүз токтоп Э, да, все личности. Ошону берип туруп, анан кийин анан стоянка. Ошондо канча протокол түзүлүп калат? Биринчиси? Биринчиси мас абалында, экинчиси болсо документ жок айдоочу, неме, күбөлүктөр жок да, эчтекеси жок. Эки протокол болуп Эки турат. протокол. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жана жогорудан бери эле ушул биз ошол рейдтин негизинде айдоочулардын дээрлик көбүнө бир протокол эмес, экиден же үчтөн протокол толтурулуп жатат. Себеп дегенде, айдоочу бир эле жол эрежесин бузуу эмес, экиден, үчтөн жол эрежесин бузган дагы айдоочулар кездешип жатат. Эгерде айдоочунун жанында өздүгүн тактоочу эч кандай документ жок болсо, райондук ички иштер бөлүмүнө алып келип, өздүгүн тактоого туура келет. Ошол себептен бул айдоочуну дагы инспекторлор Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнө алып келишти жана өздүгүн такташты. Кагаз, налог бер, протокол, налог бер деп атам мен сага. Протокол ма? Албайм. Эчтеке кылбайм. Эй, Кандай? Эй, мондай тутсаң, мен сага айтып атам, машинаң кирди. Протоколду алып алып, эртең жолукканда келесиң, машинаны чыгарып кетесиң. Түшүндүңбү? Жок, на основании чего? На основании пил. Все. Все, пил. Я осознаю все. Все, Осознаю. осознаешь. Протоколду алып, Машинени протокол Бияка кол койдум. койсоң, Нет, жок, все, болду, жок, коюп. Жок, машинени бияка штабда коюп коесуң. Жок, болду, буторот. Все, мен. Хорошо. Аттан болду. Там ничего нету, моя подпись, все. Все, молодец, эртең менен чыгарып кетесиң. Все болду. Все, болду. Райондук ички иштер бөлүмүнөн өздүгүн тактадыңыздарбы айдоочунун? Да, ошо данный водительдин немесин тактадык. Сатыбалдиев Эдил Тургунбекович, 31.01 84, 87 жылкы, туурабы? 31.01 87 жылкы, түстө ишет, село Түстө, туурабы? Ушундай. Ушул боюнча ушул портердин айдоочусу мас абалда айдап бараткан. Могу Романов Кайлынан кармадык, бирок өзү портердин жанында эч кандай документтери жок экен. РОВДга, биздин район отделение милицияга кирип тактадык личность данныйын, бирок айдоочу мойнуна албайт мас абалында айдап жүргөндү. Бирок бияка протоколго бүт документ баарын отказ кылды. Эки протокол болот тең? То есть эки протокол түзүлөт, эки протоколдон отказ кылды и медассистентдагы мас абалын такташтык, бияка дагы кол койбогон. Эми мындан аркы кадам кандай болот? Мындан кадам биз муну полный азыр менен протокол түзүп, тийиштүү жерге тапшырам. Анан мына аркы эртең болсо муну чакырылат, данный менен барлык извещение чакырылып, анан кийин чара көрүлөт. Муну мас абалында айдап жүргөндүн штрафын төлөйт, документ жок айдоо отдельно төлөйт, эки протокол түзүлөт ошондон соң. Баардыгынан баш тарткандыгы үчүнчү? Баш тарткан үчүн бияктан биз муну кыйналбайбыз, так как гражданин республики, жөн эле тортулат. Баардыгы өз эрки менен. Баардыгы болду. Бул айдоочу, бул машина менен айдоочу.